Арбаңыздар, мен силерге өзүм колум менен жасаган нерсени бөлүшөйүн деп чечтим. Бул деген сууну тазалоочу фильтр. Бул эмнеден турат десеңер, биринчи могул жерде «фильтр для жесткой очистки» деп коет. Бул деген кум таштарды чогултуп, могул жерде калып калып, сетка бар, ушундан башталат. Андан кийинки фильтр жамандардын баарын тазалайт. Мындан өткөндөн кийинкилер буга алып тазалат. Бул баягы тамекинин артындагы фильтрге окшогон фильтр болот, кагаздан, синтетика аралашкан. Ошол фильтрден өтөт суу. Кум, жаман майда чүйдөлөр ушул жерде калат. Кийинкиси уголь активированный. Бул деген баягы эле уголь активированный баардык суу фильтрлерде бар, ошондон коюлат бул жерге. Анан бул жакшы жери, бул арзан турат. Могул фильтри 150 сом. Силердин үйүңөргө 15, 20 миң, 30 миңге фильтрди, сууну коюп коюптур, фильтр моундайды, очистительный фильтрди коюп коюп. А могусун ай сайын 500дөн, 1000 сомдон ар түрлүү баада алмаштыргандар бар. А бул 150 сом турат. Муну өзүңөр деле колуңардан келет, жасап алсаңар болот. Бир аз ключ пүлүч кармаган адам болсо, бурамай сурамайды бураган адам болсо, колунан келет, бул жасап алса болот. Бул ошол эле фильтр, угольный фильтр. Бул деген тазалап берет сууну. Монун өзү 1500 турат, могусу 150 сом, мунусу 350 сом. Анан могу тетиктери, майда чүйдөлөр. Могу коробканы өзүм 500 сомго жасаттым, потому что толщинасы семерка деп коет, жети, бир аз жакшыраак болсун деген ой менен жасадым. Бирок мунун варианттары бар. Эгерде жылдырбай бир жерде турат десеңер, бул деген портативный. Мисалы, мен каалаган жерде, азыр стройкамда алып келип, усталарыма ушуну сууну таза кылып берип атам, потому что бизде Чолпон Атада суу аябай, өйдө жагында аябай суу начар. Тиги тоодон келет, тазаланат, бирок эми жакшы тазаланбайт. Ошондуктан муну алып келип койдум. Биз мындан кийин деле чыгарып деле сууну кайнатып ичебиз, бирок бул тамакка кошкондо тазараак, баягы кум, тигиндей мындай жаман микробтордун көбүн өтө тазалабаса дагы, жакшы тазалап берет тиги уголь активированный, аны билесиңер. Могулардын баарын өзүм жасадым. Вот бул ачкычы фильтр алмаштырганга. Могулар баары сатылат. Могул шланг, муну обычно алып туруп эле мен могул жерге салам тиги кранга. Ошол жерден чыккан сууну эле монан келип, монан тазаланып, могул жактан чыга берет. Мен алып коем, бир эки фляга алып коем бир күндө. Ошону тамакка кошушат, анан сууну кайнатып ичишет. Мен мындан чыккандан кийин деле сууну кеңеш бербейм ичкенгечи, кайнатып ичиш керек. Эми биздин сууну, бул жакта, Чолпон Атадагы сууну. А башка жерде эми силер сууларыңар кандай, все равно бул көп нерсени тазалап берет. Негизгиси бул топурак, кумдан тазалаган могул экөө болуп эсептелсе жаманынан, а микроб сикробтордон тазалаган уголь активированный, бул тазалайт. Ушуну өзүңүздөр жасап алыңыздар. Эгерде жасап албайм десеңер, кайрылсаңыздар деле болот, номерумду калтырып коем, жасап берем. Эми билесиңер, баягы дополнительный бир аз акча кошулуп калат. Ошондо деле силер тигилерден ошо 15, 20 миң, 30 миңге албайсыңар фильтрди, бир. Экинчиден, бул жерде ток колдонбойт, эки. Үчүнчүдөн, портативный, любой жака жылдырып иштете бересиңер. Анан могул дополнительный жесткий очистки, бул турат, бул керектүү нерсе. Мындан өткөндүн баары могуга баттолот. Ошон үчүн бул баягы крупныйраак, мунун ичинде майда эме бар, сетка бар, ушул көбүн кармап калат. Ошондой, кайрылыңыздар. Кааласаңар, жасап берем. Жок, өзүм жасап алам десеңиздер, сураңыздар, эмне, каякта, айтып берем, телефонду калтырып коем. Аман болуңуздар, эч качан оорубаңыздар.